Кулак сыйлайм кап болбогула деп кой. Муслим болдун, аяшмайдына. Эконг турмушка аттанып жаткан кадамдар байталдуу болсун демекчимин. Кудайым узунунан ул берсин, кыскасынан кыз берсин. Кыргызда жакшы сөз бар дейт. Кудай талам жалда берсин, жалда берсе жалбай берсин. Кудай талам жайда берсин, жайда берсе жайып берсин. Кудай талам күздө берсин, күздө берсе өзбөй берсин. Кудай талам кышта берсин, кышта берсе кыспай берсин. Аллахтын назарында, бакыттын базарында дейт. Эконг турмуштун аттанып таттым деп бүгүн коштук кудайым. Түгөлүп бирге болгула, бактылуу болгулай. Ардактап бири-бириңди ынтымак жаша дайыма, эки өлөп сыйлап жеткилечи айтене кадыр баркына. Кош жылдыз болуп көптөгү турмушта бирге өткүлө, ажырап калбай алсырап туруктуу турмуш сүргүлө. Айдан аяшым, кайненеңдин асмандагы айы болгун, караңгыда жанып турган шамы болгун, ак жолук салып периштедей буралган аяшым айдана. Эң бактылуу жигиттин жары болгун, көңүлүңүздөр гүлгө оролуп гүлгө толсун. Кабыл алып койгула куттуктап жаткан муслимдин достторунан бири мен болчумун. Өмүрдүн гүлүн төгүп турган бир кезде бүгүнкү ак тоюңар куттуу болсун. Аяш энемдин келин эмес кызы болсун. Айта турган эң негизги сөз болсун. Арзуларын түбөлүккө коштолсун. Аяш менен бирге таптым бактымды. Анда эмесе куш кооңар бек болсун. Анда эмесе куш кооңар бек болсун. Муслим болдум. Атаң барда эл тааны дейт, атың барда жер тааны дейт. Сен дагы ата энеңе окшоп уул үйлөп кыз чыгарганга кудайым насип этсин. Эшигиңде тойлор болсун, тойлоруңа жалаң гана жакшы адамдар күйгө болсун. Ошол тоюңду элдер мактасын, чөнтөккө акчаң батпасын, садага кылсын сараңдар самандай каткан акчасы деп. Узундан болсун өмүрүң, кышкыга болсун көмүрүң, балоктон болбой карызга жайдары жүрсүн көңүлүң. Акылдуу чыксын алганын азыраак айткан жалган, элдикин ойлоп жебесе кудай эмерер калган мен. Жолдо бара жатканында светофор таанубастан кызым такыр жакпасын, ушул сенин тоюңда бүгүн кайып болуп жүргөн батилдерди кайдан кудай сакпасын дейт. Кыргыздын аны жүрөктө кызматка келип турун, кадырман кыргыз элимди тойлордон гана көрөлүп деп, бул күндү кудайымдын берген ыйык белеги деп, эмдиги жылы ушул малда ушул күндө жалпыбыз биргеликте бешик тойго келели. Ошол бешик тоюңар беш ирет болсун, жентек тоюңар жети ирет болсун. Калган аяшка декрет болсун, калган аяш ата менен аяш деген секрет болсун. Жыл сайын кербендин роддомдору отурат болсун, груба аттан оп деп кеңетпебек кодорду. Абайын алдырбайын, тыйына калтырбайын, ушундай ынтымагыбыз үзүлбөсүн, ичимдик заводу бузулбасын деп Омар агам айткан экен. Бэлай бол, мактылуу болгула, кармашкан болгула үзүлбөсүн.